Чогулткан акчаңызды бекем сактап, дагы көбөйтүүнүн жолдорун издеп жүрөсүзбү? Депозиттер чогулткан акчаңызды сактоо үчүн эң жакшы чечим болуп берет. Депозиттер деген эмне? Депозит — бул пайда көрүү максатында банкка аманатка берилген акча. Депозиттердин чукул жана мөөнөтсүз деген эки түрү болот. Чукул депозиттер 1 айдан 14 жылга чейинки мөөнөткө ачылат. Акчаны улуттук да, чет өлкөлүк валютада да сактаса болот. Оптима банк жеке жактар үчүн депозиттердин төмөнкүдөй түрлөрүн сунуштайт. Оптималдуу киреше — депозиттин негизги суммасына кошумча төгүмдөрдү төгүү мүмкүнчүлүгү. Балдар кирешеси — сиздин балаңыз үчүн аманат топтоо. Ийгиликтүү — жеке адамдар, пенсионер кардарлар үчүн акча салуу. Кайрымдуулук — кайрымдуулук жардамын көрсөтүү үчүн салым. Түгөнбөс киреше — банк менен түзүлгөн келишимдин мөөнөтү кардардын катышуусуз эле автоматтык түрдө узартылып турган депозит. Арбын киреше — ири суммадагы акчаларга салым. Мөөнөтсүз депозит — бул сактоо мөөнөтү чексиз болгон, пайыз кошулбаган банк эсеби. Депозит сизге кандай артыкчылыктарды берет? Топтогон акчаңыз үчүн кам санабай эле койсоңуз болот, себеби Оптима банк Кыргыз Республикасынын депозиттерди коргоо системасына мүчө. Сыякы катары кошулуп турган пайыздар келишимдин мөөнөтү аяктаганга чейин эч өзгөрбөйт. Депозиттерди пайдалуу инвестицияга же пассивдүү кирешеге кошсо болот. Депозит ачып, акчаңызды да сактап каласыз, ошондой эле аны көбөйтө да аласыз.